Салам, достор! Бүгүн бройлер тоокдун этинен куурдак жасайбыз. Алгач ушинтип казанга салып, суудан, туздан куюп кайнатып алабыз. Бул өзүнүн жемин жегени үчүн кичине жырчык чыгат, ошон үчүн бир сыйра кайнатып алабыз. Андан соң ушундай кылып этин бөлүкчөлөргө ажыратып алабыз. Кара казаныбызга майды куябыз дагы, ушинтип картошканы өзүнчө биринчи кызарта кууруп алабыз. Андан соң ошол эле майга бөлүнгөн тооктун эттерин салабыз дагы, аны да кызартып кууруп алабыз. Баардыгын кууруп алган соң ошол эле майга кайрадан эттерибизди салабыз. Андан соң картошкабызды үстүнө салып, каалаган, өзүңүздөр каалаган татымалдардан кошосуздар: туз, кара мурч, куурдактыкын кошсоңуздар болот. Анан жакшылап аралаштырып туруп, аз өлчөмдө суудан куясыздар дагы, 20 мүнөткө демдеп коесуздар. Сиздерге бул рецепт жаккан болсо, жүрөкчөнү басууну унутпаңыздар жана башкалар менен бөлүшкөндү дагы.